Кайсыл аял киши күйөөсүнүн кийимин жууган болсо, мейли көйнөк болобу, шым болобу, кайсыл көйнөгүн жууган болсо, ушул аялга Аллах Таала 1000 сооп берет экен. Алла 2000 күнөөсүн кечирет экен, 2000 күнөөсүн кечирет экен. Жана күндүн нуру кайсыл нерсеге тийген болсо, ошол нерсенин баардыгы тең ушул аялга кечирим дубасын кылат экен да. Я Алла, ушул аялдын күнөөсүн кечир дейт экен да. Жана алла Таала ушул аялдын 1000 даражасын көтөрүп коет экен да. Кайсыл аял киши күйөөсүнүн кийимин жууган болсо дейт. Канчалык сооп берилет аял кишине. Аял кишиге бейиш кириш өтө жеңил. Бир колуна күйөөсүн кармап, экинчи колуна ислам динди кармап, бейишке кирип кете берет да. Күйөөсүнөн 500 жыл мурун бейишке да кирип кете берет да. Бул ушинтип күйөөсүнө ыраазы кылып, күйөөсүнүн айтканын кылган аялдарга ушунча сооп берилет да.